Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн укуктук негиздерин бекемдеген көз карандысыз Кыргызстандын биринчи конституциясы кабыл алынгандыгына 30 жыл. Мамлекеттин жогорку баалуулуктары адам, анын жашоосу, укуктар жана эркиндиги деп жарыяланган. Бул документте эгемендүүлүк, элдик бийлик, өлкөнүн аймактык бүтүндүгү, укук үстөмдүгү жана демократия принциптери бекемделген. Конституция жаңы мамлекеттин курулушуна жаңы укуктук негиздерди жана мамлекет жана жарандардын коомдук бирикмелердин ортосундагы жаңыча мамиле түзүүгө негиз берди. Бирок 30 жыл аралыгында баш мыйзамыбыз бир нече жолу өзгөрүүлөргө дуушар болду. Соңку жылдары өлкөбүздө орун алып жаткан саясий өзгөрүүлөрдүн натыйжасында жарандарыбыздын мыйзамдуулукка ишенимин кайтаруу, Конституцияга, өлкө эгемендигине, мамлекетибизге сый-урмат мамилени жаратуу аракеттери жанданууда. Баш мыйзам мезгилдин талабына ылайык жаңыланып турат. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Ошондуктан негизги мыйзамга бир нече жолу өзгөртүүлөр киргизилген. 1994, 1996, 1998, 2001 жана 2003 жылдары өзгөртүүгө дуушар болгон. 2010 жылдын 27-июнуна чейин Конституция 7 жолу өзгөртүүгө туш болду. Баштапкы мазмуну алда канча айырмачылык дуушар болуп, бийлик бир адамдын колунан топтолушу шарт түзүлгөн. Ал эми бийликтин бир адам же тар чөйрөдөгү адамдардын колуна топтолушуна мамлекет үчүн кандай залакасы тиерин тарых барактарына баарыбызга маалым эмеспи? Кыргызстандын көз карандысыздыгынын жана мамлекеттик бүтүндүгүнүн, коомдук өнүгүүнүн, өлкөнүн демократиялык, саясий, укуктук, экономикалык жана идеологиялык негиздеринин калыптанышынын негизги болуп саналат. Ошондой эле адамдын жана жаран укуктары менен эркиндиктерин, кепилдиктерин күчөтүү алдында турган милдети. Башкы мыйзамыбыз укуктук гана эмес, руханий, маданий дагы мааниси биз үчүн бийик болуп, элибиздин мүдөөсүн, дүйнө таанымын чагылдырган. Мамлекетибиздин келечек багытын аныктоонун пайдубалын түзгөн документ катары кызмат кылууда. Ар бир жаран өлкөнүн баш мыйзамын урматтоо, сактоого көнүшү керек. Ошондо гана мыйзамдуулукка болгон ишеним жаралат. Гүлжина Мөндөева, Жанузак Нурдавлет уулу, Жалал Абад шаары.